Эркек торпок 33 000 сомго алыныптыр, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары. Бүгүн 24 декабрь 2023 жыл, Өзгөн мал базарындабыз. Канчадан болду, ака? Бирөөнүкү дейт, точно билбейм дейт. Канча болду булар, эко? Бул дагы билбейм дейт. Чет элгендер экен. Тай канча болду? 30 30 миң сом эркек тай алыныптыр. Торпоктор канчадан болду, ака? Канчадан болду? 25 болду. 25, 31 жарым. Эркек 31 жарымбы? Уй канча болду, ака? О, ака. 35? 35 миң сом болду дейт, туугандар. Бүгүн ошо 24 декабрь күнү сатып алынган реалдуу бааларды көрсөтөбүз. Аба, канча болду кой? Меники эмес дейт. Реалдуу баалар, сатып алынган бааларды көрсөтөбүз. Ар бир көрүп жаткандар лайктан басыңыздар. Ушул видеодо лайкты 1000ге жеткирели. Канча болду, ака? 98 миң сом болду дейт мына бука. 98 миң алынды дейт. Мурунку. Чыгып аткандарын чекеден көрсөтө беребиз. Канчадан болуп атат, кандай болуп атат? Салымы канча болду, ака? 107. 107 миң сомго. Торпок ургач, эркек экен, а? Ургачы дейт. Ургачы 107 миң сом болду дейт. Канча болду, ака? Билбедим. Билбедим дейт. Жетелегендер. Канча болду? 65. 65 миң сом болду дейт мына. Багарма. Канча болуптур бул, э? Пышык карма. Жок атат. Булар алыныптыр. Жетелеген балдар. Сүдөрөп кетип атат жаш баланы. Канчадан болду, ака? Булар 30 миңден болду. 30 миңден. Эркектер, ургачылар? Эркектер. Эркектер 30дан. Үчөө тең, а? Үчөө 30 миңден. Канча болду булар? 73 болду. 68. 73, 68 болду дейт мынанысы. Мына. Канча болду? Сатылбай калды. Канчадан болду, эко? 82. 82, 72, 82, а? 72, 82 болду дейт, эко. Боз канча болду? 6. 6 миң сом. Ургачы? Эркек дейт. 6 миң сом болду дейт. Мына уй канча болду? Канча болду, ака? Кайсысы, торпогу менен мынабы? 72 миң сом болду дейт торпогу менен. Мына торпогу. Ургачы эркекпи, ака? Эркек. Уйчу? Олар 72. 72. Торпогу барбы андагы? Мында торпогу бар дейт. 72 болуптур. 72 деген алдым дейт. Канчадан болду, ака, букалар? 45тен дейби? 45 миңден. Бүгүн арзан дейт. 45тен алдым дейт экөөнү. 45 миңден 90 миң болуптур да эко. А? 33 миң сом болду дейт. Наркыларчы? Ар кыл болуп калды дейт. 30, 33төн мына ар кандай болуп калды дейт. Бул уй канча экен, ака? 80 миң сом болду дейт мына уй. 80 миң болду. Ат канча болду? 130 миң сом болду дейт ат. 133, 30 ар кандай болуп калды дейт. Канча болду, аба? 47. 47 миң сом болду дейт мына тар кылгын ажын. 47ге алыныптыр. Туугандар, анан мына жерде дагы лопаткалар келиптир. Жанагы сынбайт деген. Мына. Бир адам чыкса сынбайт. Канчадан болот, ака? 750 сом болот. 750 сом болот дейт. Сабы менен же өзүнчөбү? Сабы менен 850 сом да. Сабы менен 850 сом, сабы 100 сом. Карагай сап. Карагай сап. Номер айтып коюң. 220 менен 137 411. Баягы сынбайт деп рекламадан чыгып аткан лопаткалар. Доставка барбы, ака? Доставка бар. Доставка кыла беребиз дейт. Номерине байланыша бересиздер. Жакшы. Байтыба канча болду кой? Кой 14, 16. 14, чоң 16. Эчкич? Эчки 5,5. 5,5 болду дейт. О, ана. Орто экен, а? 5,5 болду дейт. Таар көрө берели. Мына жылкы чыккан жака баралычы, жылкы чыккан жерди көрөлү, кандай болуп атат экен. 86 миң сомго мына ушул бээ алыныптыр. 86 болду дейт. 600 86 болду дейт. Чыгып аткан тайлардан көрсөтөлү. Бул жактан жылкылар чыгат. Канча болду тай? 42 миң сом болду дейт мына тай. Эркекпи? Эркек тай экен. Канчага келди, ака? Сатылбады. Канчага келди деген? 29. Канча болду бул? 56 миң сом болду дейт. Эркек тай экен бул. 56га алыныптыр. Сексейген тайды. Мына сүтү бар эчки канча болуптур? 13? 13,5 болду дейт. Канча болду бул? Сатылып алды. Канчага келди? 67ге сурады, бербеди. 67 сурады, бербедим дейт мынага. Кочкор канча болду? Сатылбай калды дейт. Букалар канчадан болду, ака, шөп? 56 45 миң. 56 мыңдан 45 миң болду дейт. Ха. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, жакшысызбы? Секинчилер болду ака. Канча болду мына куназын? 40 канча? 48. 48 500 болду дейт мына. Жакшы. Мына чоң уй канча болду? Сатылбай калды. Канчага келди, ака? 130га келди, бербедим дейт. Мына ала канча болду, ала, ака? 60 миң болду дейт ала. Уй канча болду, аба? А? 80. 80 миң сом болду дейт. А, бул канча болду? 83. 80 дейби, а? 80 дейт. Тескери карап айтканда дальныйдан тартпай калып атат да. Торпок канча болду, ака? Канчага келди эле? 15ке. 15ке келди, бербедиңиз. Бербедим. Канча? Эркек беле? Эркек 15ке келди, бербедим дейт мына. 15 миң сураптыр, бербептир. Мыналар 53,5дан болду. 53,5дан болду дейт мына букалар. Семиз экен да. 53,5дан алынды дейт. Эко. Орто экен. Канча болду, ака, эко? Сатылбай калды дейт. Сан уй канча болду? Канча? 104 миң сомго алынды дейт мына сан уй. Торпок эркек экен. Канча болду үчөө? 29 300дөн болуптур үчөө. 88. 88 дейби? Канча болду, ака? 57ден болду. 52ден? 7ден, а? 57 миңден алынды дейт эко. 57ден алыптыр. Мына дагы эки бука кетет. Ака, канчадан болду букалар? 57ден. 57ден. Жанагылар шериги окшойт. 57ден алыныптыр. Кетти букалар. 90 болду. 90 миң сом. Торпок ургач эркекпи? Эркек окшойт, а? Эркек. Эркек. 90 миң сом болду дейт. Торпок канча болду, ака? Торпок сатылды. Сатылбай калды дейт. Канчадан болду кунажындар? Канчадан болду? 52ден. Бул канча болду? 96 миң сом болду дейт. 95 миң болду. Мына 95 миң сом болду дейт мына кара. Ана. Чыгып эле да текеден эле. Лайктан басканча көрөбүз, туугандар. Ар бир көрүп жаткан лайктан басып коюңуздар. Канча болду, ака? Канча? 68 миң болду дейт. Экинчисичи? Бул дагы 68 болду дейт. Канча болду бука? Сатылбай калды дейт. Капкара, сыны жакшы, сатылып алыптыр бирок. Кымбат айткан же сураган эмес да. Канча болду, ака, эне бола? 112 миң сом болду дейт мына. Торпогу ургачы эркек дейт мына. Кет. Сүтү 12 литр сүтү бар дейт мына. Желин караңыздар. А. Тай канча болду? Ат. 80? 80 болду дейт. Айда бериң. Торпок канча болду? 40тан болду ба? 40 миңден болду дейт. Уй канча болду, ака? Бирөөнүкү дейт. Канчадан болду уйлар? Канчадан болду? Канчадан? 75тен болду дейт эко. 75 миңден ар бири. Келип анан кийин. Канча болду бул, ака? 112. 112 миң сом болду дейт мына ат. 112ге алыныптыр да. Канчадан болду, ака, эко? 48. 48ден болду, а? 48 миңден алыптыр. Ооба. 48ден алыптыр. Канча болду, ака? 48 46 болду. 48 46. Бирөөсү 46бы? Мына канча болду? 40 миң сом болду. Ургачы. Мынажын. Жакшы. Семизге. 40 миң сомго алдым дейт мынаны. Алып берип атат экен. Жакшы экен өзү. Онар көрөсүздөр. Канча болду, ака? Сатылып алды. Канча болду, ака? 24,5? 24,5 болду дейт мына сары. Уй канча болду? Канча дейт? Болбады. Туугандар, лайктан басып коюңуз, каналга катталып, ушул видеону дагы бөлүшүп койсоңуздар болот. Бүгүн биз Өзгөн базарынан сатып алынган реалдуу бааларды көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо комментарий калтырыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.